Урматтуу Кыргызстандын жана Борбордук Азия мамлекеттеринин коомчулугунун өкүлдөрү. Мына өзүңөргө белгилүү болгондой, Америкада президенттик шайлоонун жыйынтыгы айкын болду. 70 миллиондон ашуун добуш алып, андан тышкары шайлангандардын коллегиясынын жыйынтыгы менен 270 добуш алып, коллегия выборщиктердин Дональд Трамп Американын 47-нчи президенти болуп шайланды. Азыр Дональд Трампты Америка Кошмо Штатынын спикери Джонсон мырза куттуктады. Андан тышкары дүйнөлүк эл аралык уюмдардын баары куттуктай башташты. Мен түндө уктабай ушу Американын шайлоосунун жүрүшүн көз салып турдум. Эртең менен саат 10-да өзүмдүн пикиримди билдирген элем. Мына эми жыйынтык ушундай болду. Эмне үчүн биз ушу Трамптын жеңишин туура болот деп эсептегенбиз. Мен башынан бери ушул Байдендин азыркы Американ президенти Джо Байдендин жана анын вице-президенти, президенттикке талапкер болгон Камала Харристин президент болушун каалабай өзүмдүн пикиримди билдирип келген элем. Анткени өзүңөр билесиңер, мына ушул Джо Байден президент болгон 4 жылдын ичинде дүйнөдө көптөгөн согуштар болду. Мына ошол согуштардын бири Россия менен Украинанын ортосундагы согуш. Мен канчалык көптөгөн берген маектеримди билдиргендей, эгерде Америка Кошмо Штаттары болбогондо, эгерде ошо Американын президенти Джо Байден жана Камала Харрис болбогондо, Путин Украинага каршы атайын операциясын жүргүзбөйт болчу. Согуш ачпайт болчу. Бул ачык нерсе, анткени ошо НАТОну кеңейтебиз деп, ошо эң биринчи ошо Америка демилге көтөрүп чыгып, канчалык Путин эскерткенине карабастан Джо Байдендер токтотпой, мына акыры ушундай согуш келип чыкты. Ал эми жакынкы чыгыштагы согушта дагы Израиль Палестинага кол салганынын башкы себеби дагы, жана ага жардам берген дагы, ошо Израилдин Ливанга кол салганда дагы ага жардам берген дагы ошо Америка Кошмо Штаттары болуп эсептелет. Анын президенти Джо Байден жана вице-президенти Камала Харрис. Ошон үчүн булардын жолу кара өзгөй болду, кара ниет болду. Дүйнөдө тынчтык болгон жок, дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө ушундай согуштар тутанып турду. Ал эми мурда Дональд Трамп президент болгон 2016-2020 жылдары бир да согуш болгон эмес. Америка кээ бир мамлекеттердин ички иштерине кийлигишип, баягы атайын бир согуш отун тутандырган эмес. Мына Дональд Трамптын артыкчылыгы ушундан болду да. Ошон үчүн мына ушул 4 жылдын ичинде, акыркы 4 жылдын ичинде америкалыктардын турмушу, жеке турмушу дагы аябай мурдагыдай болбой начарлап кетти, бир аз. Андан тышкары баалар асмандап кетти. Бензиндин баасы, электр энергиясынын баасы көтөрүлүп кетти. Мына ушулардын баардыгы азыркы добуш берүүгө өзүнүн чоң таасирин тийгизди деп эсептейбиз да. Анан демократиялык партияда деп аталган менен Барак Обама, Мишель Обама жана башка белгилүү өкүлдөр, Хиллари Клинтон, Билл Клинтон, мына ушулардын баардыгы канчалык Камала Харристи колдогон менен америкалыктар аларды колдобой, мына баардык тандоону ошо Дональд Трампка бергени бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Анткени Дональд Трамп өзүнүн сөзүнө турду, ошо Мексика менен Американын ортосундагы тосмону курам деп катуу аракеттерди көрдү, кура баштады. Миграцияны токтотуу боюнча дагы көп аракеттерди көрдү. Экономиканы көтөрүү боюнча канчалаган ишканаларды ачты, бизнес структуранын күчтөрүн көбөйттү. Ошон үчүн бул көп сөздөрүнө турду да. Мына ошонун баарын эл билип, добушту Дональд Трампка берип, мына азыр Американын президенти болуп шайланды. Эмне үчүн мен мисалы ошо Трамптын келишин туура көрдүм? Анткени Америкадагы шайлоо бир мамлекеттин шайлоосу болгон менен, президенттин шайлоосу болгон менен дүйнөнүн бардык мамлекеттерине таасир бере турган нерсе. Ошол Американын президенттин шайлоо бул жакынкы чыгыштагы согуштун болушун же болбошун шарттайт. Ошо Американын президент шайлоо бул Россия менен Украинанын ортосунда согуштун болушун же болбошун шарттайт. Израилдин Иранга кол салышын же кол салбашын шарттайт.
Кыскасы, ошол эле Кытай менен мамилени кандай болот, ошол эле башка өлкөлөр менен болгон мамиле кандай болот, алардын ортосундагы экономикалык, социалдык, анан эл аралык байланыштар кандай болот. Дүйнөгө, анткени дүйнөнүн биринчи экономикасы катары Америка дүйнөгө чоң таасирин тийгизет. Ошон үчүн Американын президенттик шайлоосун америкалыктар гана көз салып турбастан, дүйнөнүн бардык өлкөлөрү, мына биз дагы, Борбордук Азиянын өкүлдөрү дагы ошо уктабай таң атырса ушул шайлоонун жүрүшүнө көз салып турдук. Ошон үчүн Дональд Трамптын шайланышы бул аябай жакшы болду. Мен ойлойм, ал кишиде дагы толгон токой кемчиликтер бар. Канчалык адамдар аны жек көрөт, фашист деп айткан күндөрү болду, атып да көрдү, кол салып да көрдү, канчалаган жалган жалаларды жаап, үстүнөн 40-ка чукул иш козгоду, соттун чечими чыкты күнөөлүү деген. Кыскасы, бул канча куугунтуктады, жаманатты кылды, бирок ошого карабай койгон максатын койду, катуу максаттарды койду. Анан ага жетүү үчүн конкреттүү аракеттерди көрүп, мына акыры азыр мына ушул тапта Американын президенти болуп шайланды. Бул жалпы Американын демократиясынын жеңиши. Ошон үчүн демократиялык жол бул эң акыркы жол да. Бул мындан башка тандоо жок. Демократия жолу менен гана ар бир мамлекет өнүксө болот да. Демократия тебеленсе, адам укугу тебеленсе, демократия умунтулса, сөз эркиндиги болбосо, анда өнүгүү болбойт. Ошон үчүн мына Америка өзүнүн ушул жаңы президенти, 47-чи президент шайлоо менен дүйнөдө тынчтык болушун, акыйкат болушун, демократия болушун, сөз эркиндиги болушун камсыздап жатат да, башка өлкөлөргө өзүнүн бир таасирин тийгизип жатат.